بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу жамаат, Аллах табарака ва таала бүгүн насип эткен болсо, мына мурдагы беш мукаддима, кириш сөзүнөн кийин бүгүн биринчи жолу китептен, негизги китептен сабакты баштаган атабыз, Аллах табарака ва таала бизге мүмкүнчүлүк берген болсо, иншалла. Баштаардан мурда негизи имам Бухари рахматулла алейхинин бул китебине киришүү 10 сабактан кем болбосу керек эле. Себеби көп маселелерди мен али силерге жеткирип бере алган жокмун. Бухариге байланыштуу. Бирок эми адамдар баардыгы талибил илим болуп, жалаң илим менен алектенген эмес, жалпы адамдар болгондугу үчүн сиздерди кыйнабастан эле бүгүндөн баштап негизги китепке киришүүнү баштап атабыз, иншалла. Баштадык анда. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллахи роббил аламин. Вассалату вассаламу аля ашрафил анбияи вал мурсалин, سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، بسندنا متصل إلى الإمام أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة البخاري الجعفي رحمه الله تعالى، وأدام الله نفع بعلومه وعلومكم وعلوم السائر الصالحين في الدارين، آمين. قال الإمام رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. إمام بخاري رحمة الله عليه китебин бисмилла менен баштады. Дайыма сабакты окуп атканыбызда не бисанадина муттасил илал имам деп окуйбуз. Биздин санадыбыз, чынжырчабыз имам Бухариге жеткен. Ар бир башталган сөздө бисанадина муттасил, иттисал болуп байланган, илан наби саллаллаху алейхи вассалам. Бизден баштап пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга чейин. Андан бирок Бухариге чейин. Имам Бухари рахматуллаху алейхи бул китепти бисмиллахир рахманир рахим деп баштады. Бисмиллахир рахманир рахим, Аллахтын ысмы менен баштаймын. Ал мээримдүү жана ырайымдуу. Эмне себептен имам Бухари рахматуллаху алейхи китебин бисмилла менен баштады? Иктидаан бин наби саллаллаху алейхи вассалам. Пайгамбарыбызды ээрчиген абалда, пайгамбарыбыздын амалын аткарган абалда. Себеби пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кайсы бир коомго өзүнүн рисаласын, катын жазган болсо, бисмиллахир рахманир рахим деп баштаган. Ошого иктидаан бин наби саллаллаху алейхи вассалам бисмиллахир рахманир рахим менен баштады. Эми кээ бир хадистер бар, кайсы бир амал, бир иш бисмилла менен башталбаса, анын акыры жакшы эмес деген хадистер бар, бирок алардын баардыгында бир аз сөз бар. Кээ биркилер ал хадисти даиф десе, кээ биркилер мына аны далил алып келүүгө дурус эмес дейт. Бирок жалпылай айтканда, бул жерде өкүм алына турган хадис болбогондуктан, фадаил амал, бир нерсеге кызыктыруу жана башка баптарда эгерде хадис өтө даиф, өтө алсыз болбой турган болсо, ал хадиске амал кылуу дурус. Буга мухаддис жана фукаха алымдардын баардыгы ижма кылган. Илла кээ бир гана шаз сөздөр этибарга алынмаган кээ бир алымдар хадис даифти, алсыз хадисти хадис эмес деп, мауду, жалган хадистей мамиле кылышат. Мындай эмес. Имам ат-Тирмизи рахматуллахи алейхи өзүнүн Жами Тирмизи китебинде ушул даиф, алсыз хадиске байланыштуу нерсени айтканда бир хадисти алып келет. Ошол хадис алсыз. Бирок имам Тирмизи эмне дейт? Ва алейхил амал. Мына ушул нерсеге амал кылынган дейт. Хадис алсыз болсо дагы фукахалар жана аалымдар ошого амал кылган. Кээ бирки хадистер бар, сахих хадистер, бирок ага амал кылынбайт. Аны бизге фукахалар, факих аалымдар бизге чечип берет. Ошого ар бир эле алсыз, даиф хадисти ташталынбайт. Бирок хилафтан, талаш тартыштан чыгуу максатында биз имам Бухари рахматуллахи алейхи бул китепти бисмиллахи рахмани рахим деп баштаганы пайгамбарыбызды ээрчиген абалында десек, эч ким биз менен талаша албайт. Себеби пайгамбарыбыз бир амирлерге, бир башчыларга кат жазганда, катында дайыма бисмиллахи рахмани рахим деп жазган. Ошондой эле имам пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Худайбия келишиминде Курейш менен келишим түзгөн. Ошол келишимде дагы башына эмне, бисмиллахи рахмани рахим деп жазган. Андан кийин сиздерге бир эскертүү иретинде бир нерсени айта кетсем, ушу сабакка келип аткандар, бул сабак такыр мындай бир вааз же болбосо мындай бир кызыктыруу китеп эмес да, бул илимий китеп. Илимий китеп болгондон кийин ошол сабакка келгендерде китеп болсо жакшы болот. Анан азыр жашоо жеңил болуп калды. Телефон бар, телефонубузга PDFин түшүрүп алса деле, карап отурсаңар, арабча билгендер, эмне, жеңилирээк болот. Анан эгерки мүмкүнчүлүгү жок, жөн гана кыргызчасын пайдаланам дегендерге ахлан ва сахлан. Бисмиллахи рахмани рахим дегенден кийин китабу бадил вахи. Бул китеп вахийнин башталуусу, ушул китепте вахий кантип башталынган, ошону баяндайбыз дейт. Бирок бул жазуу баардык ушул Сахих Бухаридин ушу жаңы басмаларында жазылган, бирок Сахих Бухаридин кол жазмасында бул жазуу жок. Буну адамдарга жеңил болуу үчүн китеп баскандар эмне, вахийнин башталуу китеби деп, эмне, адамдарга жеңил болуш үчүн жазып койгон. Мунун эмне себептен айтып атабыз? Эгерде бир адам ушуну окубастан өтүп кеткен болсо, ижазасы дурус. Ижаза алып атканда бул китептен бир дагы тамга калбашы керек. Андан кийин ижаза алынат да. Эгерде ушуну китабы бадул вахий дегенди окубай өтүп кете турган болсо, эмне болот? Дурус, ижазасы дурус. Себеби бул негизги китептен эмес. Биринчи биз китепти, хадисти бир сыйра окуп алып, андан кийин муну чечмелерин өтсөк. Китабу бадил вахий. قال شيخ الإمام الحافظ أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة البخاري رحمه الله تعالى آمين ديت. قال إمام شيخ الإمام حافظ أبو عبد الله بخاري ديت. بول Бухаридин бул дагы сөз эмес. Бухари өз китеп жазып атып, кала имам Мухаммад деп өзүн айтпайт да. Буну кимдер жазган? Буну шакирттер жазган. Себеби имам Бухариден хадисти угуп атканда шакирттер башына ушуну жазып коет бизге, мына шейх Бухари айтты деген. Бирок бул дагы ушуну окуп алсак дагы ижазабыз дурус болот. باب كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. قول الله جل ذكره: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. قال حدثنا الحميدي عبد الله بن الزبير قال حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر. илейхи. Мына ушул бүгүнкү сабагыбыздын негизи ушул. Кудайым насип этсе, ушул бир хадисти бүтсөк, бүгүн чоң иш болот, иншалла. Китепти баштаганда бабун деди. Бабун кайфа кана бадул вахи ила Расулиллахи саллаллаху алейхи вассалам. Бул бапта кандайча пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга вахий келип баштаган. Бап деген дагы сөз Сахих Бухариде жок. Имам Бухари дароо эле бисмиллахи рахмани рахим кайфа кана бадул вахий деп жазып баштаган. Бап деген дагы сөз дагы бул неде? Эми Сахих Бухариде жок. Сахих Бухариде жок дегенде биз эътимат кылынган кол жазмаларга айтып атабыз. Кээ бир кол жазмаларда бар, кээ бир кол жазмаларда жок. Ошон үчүн бул көпчүлүк китептерде эки жанагындай кашаанын ичине, бапты эки кашаанын ичине киргизип коет. Ал деген нерсе бул китептин негизинен эмес деген сөз. Бул китепти, бул ушу бап деген сөздү риваят Абизар ал-Харави ан Кушмихани ан Мухаммад ал-Фарабри менен келген риваятта жок. Имам Бухаридин Сахих китебин риваят кылган адамдар бар. Ошолордун бирөөсү Фарабри. Фарабриден кимди риваят кылыптыр? Кушмихани риваят кылыптыр. Кушмиханиден Абу Зар ал-Харави деген риваят кылыптыр. Ошол жана биздин өткөндө келгенде ким көрдү? Кол жазма бар эле го. Абу Зар ал-Харави, мына ошол кол жазма. Биз ошого эътимат кылып атабыз. Себеби Имам Бухариге эң жакын кол жазма. Ошону карайбыз. Могул жакта ката кете турган болсо, ошо кол жазма менен неме кылабыз. Ошол кол жазмада дагы бабун деген сөз жок. Ошондой эле экинчи риваятта вал Асили ан Аби Зейд ал-Марвази ан Мухаммад Фарабри, бул дагы бул бап ушул риваятта дагы Асили деген риваятында дагы бап деген сөз жок. Эмне себептен муну тактап айтып кетип атам? Эгер ушул окулбай калса, ижазаңар дурус болот. Же болбосо башка бир китепти окуп атсаңар, бап деген жок болсо, бир жактан окулунуп калса, сенде бар экен, менде жок экен деп кыжалат болбош керек. Ошон үчүн ошону баяндап айтып коюп атабыз. Ушул эки риваятта жок. Анан башка кээ бир риваяттарда, анча мындай баалуу эмес риваяттарда бап деген неме бар. Ошон үчүн бул жака кээ бир нускаларда бап деген сөздү алып келген, кээ бирлер алып келген эмес. Кайфа кана бадул вахи ила Расулилла саллаллаху алейхи вассалам. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга вахий кантип келип баштаган? Ушинтип тема койду. Буну Имам Бухаридин не Таражумул абваб дейт. Атайын ушундай тема коюп, анын астында хадистерди баяндайт. Бухариге шарх берген, Бухариден сабак бергендердин эң башын ооруткан эң кыйын маселе биздин устаздарыбыз, устазыбыз Шейх Тарых Сардар Али, мен ошонун колунда 15 жыл окуганмын. Ошол Сахих Бухариди 15 жыл окуганбыз ошол кишиден. Ошол киши айтат эле да, эң кыйын маселе Имам Бухари бир бапты ачып, тема коюп туруп, андан кийин хадистерди алып келет. Ошол бап тема менен хадисти байлаш керек. Хадисти алып келдиң, бапты атты койдуң да. Ошол хадис бапка, баптагы темага кандай байланышы бар? Эң кыйын маселе. Көптөгөн аалымдар ошонун маселесин чыгара албаган. Ар ким өзүнүн пикирин айткан. Эң кыйын маселе Имам Бухари ал жөндөн жөн бул теманы коюп, анын астына хадис алып келген эмес да. Анан Имам Бухари рахматуллахи алейхи бул Сахих Бухари китебин шархтаган эмес. Элдерге түшүндүрүп берген эмес, жөн гана окуп берген. Топтоп койгон, келип анын астында адамдар эмне окуп гана кеткен. Ошон үчүн биз ушул жерде бапты койгондон, теманы койгондон кийинки хадис менен теманын ортосунда кандай байланыш бар экендигин аалымдардын башын ооруткан эмне болгон тема. Тема эмне болду? Кандай болуп вахий пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи саламга келип баштаган. Андан кийин деле имам Бухари рахматуллахи алейхи аятты алып келди. Имам Бухаридин адаты ушундай: кээде теманы коюп туруп, бир аятты алып келет темага байланыштуу, же болбосо бир сахабанын сөзүн алып келет, кээде бир хадистин кыркындысын алып келет. Ушундай өзүнүн адаты бар. Бүгүн бул жерде имам Бухари рахматуллахи алейхи аятты алып келди. Аятты чечмелерден мурда бир нерсеге токтолобуз. Эмне себептен имам Бухари рахматуллахи алейхи бисмилля деп баштагандан кийин хамд айткан жок дейт? Бисмилля, альхамдулиллахи роббил аламин дешибиз керек го хутбаларда, башка нерселерде. Эмне себептен имам Бухари бисмилля деп туруп эле сөз баштаган? Бул дагы аалымдардын башын ооруткан маселе. Себеби бизде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын хадиси бар: кулли амрин зи балин ла ябдау фихи бихамдиллахи фахува акта. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат. Бул хадисти имам Ибн Хиббан рахматуллахи алейхи өзүнүн Сахих китебинде, Абу Давуд жана башкалар өзүнүн китептерине чыгарган, мин хадиси Аби Хурайра радиаллаху анху, Абу Хурайранын хадиси. Бул хадисте эмне дейт? Ар бир иш дейт, зибалин, мындай бир этибарга алына турган, шариятта этибарга алына турган бир ишти, ла юбдау фихи, ошол иш башталынбаса, бихамдиллахи, Аллах табарака ва таалага хамд айтпастан, шүгүрчүлүк айтпастан баштаса, фахува акта, ал акта деди. Акта деген нерсе эмне? Калилул барака, берекеси жок болот дейт. Анан имам Бухари, хадисти билген ушундай чоң аалым, эмне себептен альхамдулиллах деп айтпады, бисмилля деп эле эмне сөзгө киришип кетти? Аалымдар буга имам Бухаридин үзүрүн айтышты: мынау себептен имам Бухари рахматуллахи алейхи альхамдуны айткан эмес дейт. Ошол үзүрлөргө токтойбуз. Аалымдар Бухаридин шархында жана башка жактарда эмне себептен имам Бухари альхамдулиллах деп баштабады, хадис турат го бул десе, биринчи жооп: бул хадис имам Бухари рахматуллахи алейхинин шарттарына туура келбейт, ошон үчүн баштаган жок. Бул хадисти көпчүлүк аалымдар эмне дейт? Алсыз дейт, даиф дейт. Биздин ушул замандагы эң чоң аалымдардын бирөөсү шейх Шуайб Арнаут деген чоң мухаддис аалым өткөн Урдунда. Ошол киши айтат: иснадуху даиф, бул хадистин санады алсыз. Курра деген, Курра ибн Абдурахман ал Маафири ал Мисри деген киши бар, ошол алсыз дейт. Ошон үчүн бул хадис алсыз болуп калды дейт. Буну көрүнүктүү Яхья бин Маин жагы, ошондой эле Абу Зура, Абу Хатим ар Рази, имам Насаи жана башка аалымдар бул хадисти алсыз деген. Ошондон улам бул хадис менен Сахих китебин баштаган эмес дейт. Балки ушу альхамду менен башташ керек деген сөздү этибарга алган эмес. Бисмилля деп баштай беребиз, пайгамбарыбыз бисмилля деп эле баштаган. Бирок бул хадисти сахих дегендер дагы бар. Имам Бадриддин Айни, биздин ханафи чоң аалымыбыз, ушул Бухариди шарх жазган, Умдатил Кари деген, Умдатил Кари шархи Сахих Бухари. Ошол жерде Бадриддин Айни ал Ханафи айтат: бул хадис сахих дейт, хасан балки сахих дейт. Эки жол менен, хасан десең дагы болот, сахих десең дагы болот дейт. Кайсыл далилге таянып, кимдин сөзүнө десе, улуу аалым Ибн Салах бул хадисти сахих деген дейт. Ибн Салах мусталах илиминде, тарыхта. Мусталах илими деген ушул хадис илимин кантип окуш керек, ошонун атайын бир илим бар, усулу фикх дегендейчи, усулул хадис. Эң биринчилерден болуп усулул хадис илимин жазган Кади Аррама Хурмузий деген аалым болгон. Ошол биринчи жолу хадис боюнча эрежелерди түзүп, усулул хадис жазган, мусталах хадис жазган. Жазып, ал китептин атын «Ал фасил бейна рауи вал ваи» деп ат койгон. Адамдардын баардыгы ошол китепке таянып, мына ошол китептен усулдарды үйрөнүп, хадис үйрөнгөн. Андан кийин Рама Хурмузи өтүп кеткенден кийин, берака келип Хатиб Багдади мусталах усул боюнча китеп жазган. Аалымдар баардыгы «Ал кифая фи илми ривая» деген китеп жазган. Элдин баардыгы ошол «Ал кифая фи илми ривая» китебинен алып, мусталах илимин үйрөнүшкөн. Андан бери келип, биринчи Рама Хурмузиге адамдар топтолуп, ошондон үйрөнсө, кийин Хатиб Багдади ал фас неме ал кифаяны жазгандан кийин адамдардын баардыгы Хатиб Багдадиден илим алып башташкан усул хадис боюнча. Ал киши өткөндөн кийин Ибн Салах деген аалым чыккан, ал «Мукаддимат Ибн Салах» деген китеп жазган. Ибн Салах чыккандан кийин аалымдардын баардыгы усулул хадис илиминде Ибн Салахтан алып башташкан. Бул үлкөн чоң аалым, ошол киши бул хадисти сахих деген Ибн Салах. Анан Ибн Салахтан кийин Ибн Хажар ал Аскалани келди. Андан кийин азыркы мезгилге чейин усул жана мусталах хадис илиминде биз Ибн Хажар ал Аскаланиге таянып айтабыз. Бул эмне себептен муну айтып атам? Усул хадис илиминдеги эң чоң аалым Ибн Салах бул хадисти эмне деген? Сахих деген. Кайсы хадисти, ар бир иш алхамду менен башталбаса, ал калилил барака деген. Бирок ошентсе дагы бул хадис имам Бухаридин көз карашында өзүнүн шарттарына туура келбеди. Өзү «Сахих» деген китебине аны жазууну же болбосо ошого далил катары алхамдуну жазууну каалабады дейт. Бул биринчиси, биринчи шарты. Себеби дейт, экинчи себеби, эмне себептен имам Бухари алхамду менен сөзүн баштабады деген жоопко, себеби алхамду менен сөз баштоо бул хутбага таандык. Хутбага чыгабыз го, хутбага чыкканда алхамдулиллахи роббил аламин дейбиз, башкасына алхамдуну айтпай эле сөз баштай беребиз. Себеби эмне себептен хутбага чыкканда алхамдулиллах деп айтылыш керек болгон? Мурда кафир курейиштер эмне кылган? Сөздөрүн ыр менен баштаган. Сөз баштаганда ыр менен, шеэр менен баштаган же насыр менен баштаган, жанагындай кооз сөздөр менен. Ошолорго каршы пайгамбар жазганга бунун алакасы жок. Ошон үчүн имам Бухари рахматуллах алейхи бул китебинде алхамдулиллах деп баштабады дейт. Аны каяктан далил кылдык? Эмне себептен бул сөз хутбага гана таандык, башка нерсеге таандык эмес десе, бир араби келип, чөлдө жашаган адам сөзүн алхамду жок эле баштаганда, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам аны токтотуп, жанагы хадис айткан, кулли амрин зибалин деген, ар бир сөз, иш алхамду менен башталбаса, анын берекеси жок деген хадисти ошо арабийге айткан. Сөзүн баштаганда эле, хутбада сөзүн баштаганда эле алхамдусы жок баштаганда. Ошондон аалымдар айтат, алхамдуну хутбада гана айтылынат, башка жакта алхамдусы жок эле сөз баштай берсең, дурус боло берет. Үчүнчүсү, алхамду менен баштала турган хадис жанагы мансух, өкүмү кеткен хадис дейт. Өкүмү кеткен хадис. Өкүмү кеткен хадиске амал кылабызбы, кылбайбызбы? Кылбайбыз. Ага эмне далил дейт? Эмне далил? Бул хадис кулли амрин зибалин ла юбдау бихамдилlah фаху акта деген хадис мансух экендигин каяктан билдик? Ким айтты буну десе, аалымдар айтат, буга далил пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын Худайбия келишиминде Курейш менен келишим түзүп, Меккеге кирип умра кылуу боюнча келишим түзүп атканда, бул келишимди ким жазган? Али радиаллаху анху жазган. Али радиаллаху анхуга пайгамбарыбыз көрүңүзгө берип турган. Ошол жерде бисмиллахир рахманир рахим деп жазган. Бисмиллахир рахманир рахим, хаза ма салаха алейхи Мухаммадур Расулуллах деп жазган. Анан Курайшта каршы чыгып, эмне деген? Расулулла дегенди өчүр. Эгер Расулулла экениңе биз ишенгенибизде, биз сени менен минтип сулук кылып урушуп отурбайт элек. Сенин пайгамбар, Аллахтын элчиси экендигиңде биздин шегибиз бар деп. Мына ушул окуяда пайгамбарыбыз альхамду менен эмес, бисмилла менен эле сөз баштады. Демек, бунун өкүмү кеткен деген сөзгө келди. Бешинчи имам Бухариге болгон эътираз, неме, үзүр. Аалымдар ушинтип жазып атышат да. Аалымдар ар бир нерсени чукуп чыгышыптыр да, таштабайт. Имам Бухариди альхамду менен сөзүн баштабагандыгын үзүрүн ушунча мен 5, 4, 5 деле айтайын деп көп. Бешинчиси. Бул альхамду деген нерсени айтуу сүйлөгөндө айтылынат, жазганда айтылынбайт дептир. Ошон үчүн буну имам Бухари жазып атканда өзү бисмилланы жазгандан кийин альхамдулилла тили менен айтып койгон дейт. Ал жазыш шарт эмес дейт, тили менен айтып койгон дейт. Ага шейх Ахмад ас-Сахаранфури деген чоң аалым өткөн. Имам Бухаридин Сахих Бухарине эмне хашия жазган, өтө жакшы. Ошо киши айтат, менин устаздарымдан бир жакшы сөздөрдү уктум дейт. Менин өзүм устаздарымдан ушундай бир жакшы сөздөрдү уктум. Имам Бухари рахматуллах алейхи бул китепти жазып атканда бисмилла дегенден кийин альхамдулилла деп тили менен айткан дейт. Андан кийин жазган дейт. Мусаввада деп коет. Кара биринчи китеп жазылып атканда мусаввада болуп жазылат. Мусаввада деген нерсе черновик. Анан жазып бүткөндөн кийин бир жерин сызат, өчүрөт, башка кылат, кошуп жазат, үстүнө жазат. Анан китепти жазып бүткөндөн кийин аны тазалап, тартиптеп жазат. Имам Бухари рахматуллах алейхи бул китепти жазып мусаввада кылып атканда альхамдулилла деген сөз бар болгон болчу дейт. Кийин аны көчүрүп жазып аткандар ошо альхамдуну таштап койгон дагы, ошондон уланып альхамду жазылбай калган. Менин устаздарым ушундай деп айтты деп имам Сахаранфури бул үзүрдү айтат. Аллах Таала биздин аалымдарыбыздан ыраазы болсун. Кандай кызмат кылышкан, а? Андан кийин эмне, биринчи бапты айткандан кийин эле имам Бухари рахматуллах алейхи аяттап келди. Инна аухайна илейка. Албетте биз сага аухайна и анзална, сага Куранды түшүрдүк. Кама аухайна кама анзална ила Нух. Нух алейхиссаламга биз өзүбүздүн сөзүбүздү түшүргөндөй эле, ван-набийина мин баъди. Анан Нухтан кийинки пайгамбарларга жөнөткөндөй эле биз сага Куранды түшүрдүк дейт. Темага кандай байланышы бар? Кантип вахий келип баштаган дегенге бул аят түзмө-түз байланышы бар. Аллах Таала эмне деп атат? Биз сага Куранды түшүрдүк, биз вахий кылып бердик сага. Биринчи жолу берип атат да, кандай эле Нухка, андан кийинки пайгамбарларга түшүргөндөй эле биз дагы сага вахий кылып Куранды түшүрдүк дейт. Бул имам Бухари рахматуллах алейхинин вахий кантип башталынган деген темасына түздөн түз байланышы бар. Кыйынчылык жок, алхамдулилла. Экинчисине келдик. Ошентип аятты айткандан кийин хаддасана ал-Хумейди деди. Бул хадисте 6 роуи бар. 6 адам бар. Андан кийин пайгамбарыбыздын хадиси айтылат. Ар бирине токтойбуз. Эмне себептен? Себеби ушул хадистерди риваят кылган адамдарды тааныбасак, анда биз Бухаридин сабак берген акысын бере албайбыз. 21-кылымда эң чоң хадиске кызмат кылган чоң аалым деп эсептелинген Шейх Албани рахматуллах алейхи, Шейх Албани салафилердин устазы. Адамдар Шейх Албаниди айыпташкан. Эмне деп айыпташкан? Хадистерди сахих, даиф кылып атканда кээ бир ровилерди хада хадис, хада рови даифун же болбосо ма вajадта хада рови, бул ровийди мен таппадым, ким экенин билбедим дейт. Ал Бухаридин ровийлеринен. Адамдар айткан: «Эй, шейх Албани, сен чоң мухаддисмин дейсиң да, Бухаридин ровийлерин билбейсиң». Ошон үчүн Бухариден сабак берген адам муну адамдардын баардыгы менен таанышып чыгыш керек. Кызыктуу нерсе, иншалла. Мурда бул мен билгенден мындай сабак боло элек болсо керек, эми баштайбыз, иншалла. Хумейдиден мурда дагы бир токтоло турган маселе. Бул хадис иннамал а'малу бинният деди. Ар бир иштер ниетке жараша болот деген хадис. Биздин темабызга кандай байланышы бар бунун? Темада эмне деп атат? Вахий кантип башталып, пайгамбарыбызга кантип келип баштаган? Ал эми хадис ар бир иштер ниетке жараша болот. Вахийге кандай байланышы бар? Аалымдардын да башын ооруткан. Эми ошол хадиси ния таржымага кандай байланышы бар? Ошол боюнча дагы үч маселе бар, ошону баяндап өтөбүз. Себеби пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бул хадисти Мадинага барганда, көчүп барганда айткан хадис. Себеби ар бир амалдар ниетке жараша болот, ар бир амалдардын сообу ниетке жараша болот. Туура таржымасы. Ар бир адам эмнени ниет кылган болсо, ошого ниет кылат. Кимдин хижраты дүйнө үчүн болгон болсо, анын жетет. Ау ила имраатин янкихуха, же бир аялга үйлөнүш үчүн хижрат кылган болсо, фа хижратуху ила ма хажара илейхи, ошол ниет кылганына жараша болот. Мен Аллах үчүн, пайгамбар үчүн деп хижрат кылган болсо, ошого жараша ниетине дейт. Эми ушул хадис кайфа кана бадул вахийге кандай байланышы бар? Аалымдар бир канча сөз алып келген, ошонун үчөөсүн эмне кылабыз, баяндайбыз. Биринчиси: أن النبي صلى الله عليه وسلم خطب بهذا الحديث لما قدم المدينة. مدينة барганда ушул хадисти айткан дейт. Себеби ал пайгамбарыбыз эң биринчи барып, пайгамбарлыгын элге тартуулап, өзүнүн сөзү элге айтылынып баштаган мезгил дейт. Башталыш дейт. Ошон үчүн таржымага байланышы бар дейт. Таржымада кантип вахий келгени башталышы болсо, пайгамбарыбыздын кантип дааваты элге коркпостон жеткилинип башталды. Качан башталды? Мадинага барганга чейин. Ага чейин Маккада болгон мезгилинде пайгамбарыбыз өзүнүн максатын, диндин максатын, аманатты жеткирүүдө кыйынчылык болду да. Мадинага баргандан кийин эң биринчи пайгамбар өзүнүн пайгамбарлыгын сезип, мурда деле сезген, просто кандай ачык айкын, эч кимден коркпостон элге кылып баштагандыгы бул таржымага байланышы бар дейт. Эң биринчи пайгамбарыбыздын зухуру, ачык пайгамбар болуп элдерге таанылып, ва истилаху, адамдардын үстүнөн сүйлөп, адамдарга буйрук берип сүйлөп баштагандагысы дейт. Фал мабда нубуввати рисала. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын рисаласынын ачыктан ачык элдерге тартуулап баштаган мезгил, андан мурда жашырып баштаган. Баду башталышы. Ошол менен темага байланышы бар дейт. Дагы бир нерсе дейт, бадун наср ва зухур. Пайгамбарыбызга болгон нусраттын, жардамдын башталышы. Пайгамбарыбыз ансарлар тосуп алдыбы? Меккеликтер кууп салды, ансарлар тосуп алды. Пайгамбарыбызга болгон биринчи жардам, биринчи пайгамбарыбыздын пайгамбар болуп элдерге ачык болгон мезгили дейт. Ушул таржымага, темага байланышы ушул дейт. Бул жерде дейт экинчи сөз. Пайгамбарыбыздын хижрасын, ким пайгамбарыбыз үчүн хижратка барган болсо, пайгамбарыбыздын максаты эмне болуп атат? Хижрат кылсаңар, Аллах үчүн, мен үчүн хижрат кылгыла, дүйнө үчүн эмес, бир аял үчүн эмес, мен үчүн, дин үчүн хижрат кылгыла деген хижрат маселеси бул темага байланышы бар дейт. Себеби пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жаңы пайгамбарлык келгенде Меккеден хижрат кылып, Гар Хирага барган эле дейт. Жаман, бузуку, бузулган коомдон пайгамбарыбыз Аллахка хижрат кылган эле дейт. Ошол жерде Гар Хира ким барган ажылыкка? Эң бийик Жабал Нур деген тоодо, эң бийик, анын чыгыш үчүн 3 саат, 4 сааттык убакыт бар. Ошол жерден адамдардан жиркенип, адамдардын бузукулугунан хижрат кылып, ошол Гар Хирага Аллахтан нусрат издеп ошол жерге барган дейт. Мына ушул нерсе пайгамбарыбыздын Мединага хижрат кылгандыгы, анан вахидин жаңы келиш үчүн Хира үңкүрүнө баргандыгы менен байланышы бар дейт. Анан ошол жерде биринчи болуп вахий Жабраил алейхиссалам келип, анан биринчи вахий ошол жерде түшкөн эле. Аллах Тааланын жаман нерселеринен Аллах Таалага хижрат кылгандыгынын экөөнүн байланышы бар дейт. Алымдарды караң, кандай терең ойлонушкан. Үчүнчүсү бул дейт, иннама ата бихи ала кастыл хутбату ва таржумату лил китаб дейт. Атайын китептин таржыма үчүн каст кылып алып келген дейт. Себеби ар бир ишти ниет менен баштайлы. Ниет менен башталынган иш соопко. Ниети жок башталынган иш соогу жок каласың. Мен бул китепти баштап атам. Ниетимди түздөп, Аллах үчүн түздөп атам. Бул ниетим менен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын хадистерин топтоп элге жеткизейин деген ниетте. Вахий башталып атат. Бирок менин ниетим биринчи ушул кылып аткан ишим Аллах үчүн болсун деген максатта ушул иннамал амал хадисин алып келген дейт. Ошо менен аалымдар эмне? Ким китеп жазууну каалаган болсо дейт. Имам Ибн Махди ал-Хафиз деген бир чоң аалым бар, ошол айтат да. Ким китеп жазууну кааласа, ал эң биринчи ушул хадис менен баштайт. Кайсы китептерди карабаңыз, иннамал амал биният менен баштайт. Себеби ар бир ниет менен башталган иш сооп. Ниети жок иш баштасаң сооп болбойт. Мисалы, тамак жеп атасың. Тамак жеп атканда ниет кылдың. Аллахым, ушу тамак жеп аткан тамагым менен мен күчтөнүп Аллахка ибадат кылайын, ата энемди карайын, баламды багайын десең, кылган амалыңа жараша эмне кыласың? Сооп аласың. Ошо менен аалымдар бул хадис менен теманы байлаштырды. Байлаганга аракет кылдыкпы? Жабыштыбы? Эми бул хадистин риваят кылган ровилерге келебиз. Хадис деген ушундай нерсе. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан бизге адамдардан өтүп, анан бизге жетип келди хадис. Эми аалымдар ошол пайгамбарыбыздын сөзүн жеткизип атканда ушундай шарттарды койгон. Ал мусулман болуш керек, балагатка жеткен болуш керек, фасык болбош керек, сика болуш керек, жалганчы болбош керек деген шарттарды койгон. Ушул шарттарга туура келген адамдар бир хадисти риваят кылса, анын хадиси сахих болот. Эгер шарттарга туура келбесе, ал хадис алсыз болот. Имам Бухари рахматуллахи алейхи бул китепти жазарда жалаң сахихтерди издеп, тандап жүрүп жазган. Ар бир хадисти риваят кылган адамдар жанагы аалымдар койгон шарттарга туура келет. Эми ошолордун өмүр баянын окуп коелу, кандай адамдар экен. Хаддасана ал-Хумейди дейт. Биринчиси Хумейди Абдуллах ибн Зубейр. Биринчи биздин ровийибиз Хумейди экен. Анын аты Абдуллах, астагфируллах, Абдуллах ибн Зубейр. Имам Бухаридин устазы болот. Хумейди. Анын аты Абдуллах ибн Зубайр ибн Иса Кураши, Курейши болот. Ал Хумейди, куниясы Абу Бакр Макки, маккалык болот, маккалык. Сикатун, хафизун, факихун. Сика деп ар бир равилерге өкүм бергенде маратиб дейт, маратибил рижал, 12 мартаба бар. Иншалла, усулул хадис окусак, ошолордо баяндалынат. 12 мартаба бар. Биринчи булар сахабалар. Сахабалардын бардыгы удул, алардын сөздөрү кынтыксыз кабыл алынат. Алардын бул кандай болгон, жалган сүйлөгөнбү, сүйлөгөн эмеспи, бунун өмүр баяны изделинбейт. Сахабабы болду, анын сөзү баардыгы кабыл алынат. Булар сахабалар биринчи орунда турат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сөзүн бизге жеткизген биринчи сахабалар. Кайсы сахаба болсо, сахаба изделинбейт, болду. Сахабалардын баардыгы удул. Ислам ааламында аалымдар сахабаларды атайын топтоп, китептерге жазып койгон. Ошол жерде бир дагы муаллиф, китеп жазган адам ошол сахабанын мындай, бул хафиз, бул жакшы, атын гана жазган, болду. Сахаба деген нерсе болду. Радияллаху анхум ва раду ан. Аллах Таала алардан ыраазы болду, булар Аллахтан ыраазы болгон адамдар. Сахабалар боюнча эч ким изделинбейт. Азыр Умар бин Хаттаб, биз бул хадисти риваят кылган. Бул Умар бин Хаттабтын өмүр баяны изделинбейт. Кандай? Ал жалган сүйлөгөн эмеспи, бирөөлөрдөн сурап отурбайсыз. Сахабабы болду, алардын сөзү мутлакан кабыл алынат. Андан башкаларына жок. 12 жанагы мартаба бар адамдар, ар бир адам ошол 12нин кайсыл жеринде аалымдар коюп койгон. Хумейди ошол 12 мартабанын экинчисинде турат. Сахабадан кийин. Кайсы бир ровиге, кайсы бир хадисти риваят кылган адамга сика деп айтылынса, ага дагы бекемдеп башка сөз кошулса, же сикатун сика, сикатун саптун, сикатун имамун деп эки бири-бири менен коштоп келсе, бул экинчи орунда турат, сахабадан кийин турат. Аалымдар бул Хумейдиди сикатун, хафизун, факихун деп үч жолу айтыптыр. Хафиз, хадисти кыйын жаттаган киши, анан факих. Мухаддистер менен факихтердин айырмасы бар, а? Фукахалар жогорурак турат. Мухаддисиндер бир аз төмөн турат. Ошон үчүн бир аалымдын өмүр баянын айтып атканда эмне дейт? Факих болсо факих деп айтып кетишет. А? Хафиз экен, жалаң хадисти көп жаттаган. Суфиян ибн Уяйнанын эң ишенген шакирттеринен бирөөсү. Суфиян ибн Уяйна, о кандай жибал, чоң аалым. Ошонун эң ишенген шакирти бул Хумейди. Рафака Шафии фи талаб. Илим талап кылганда имам Шафии менен чогуу илим алган. Балки имам Шафиидин шакирти болуп эсептелинет. Имам Шафи рахматуллахи алейхи Мисирге кеткенде аркасынан Мисирге барган Хумейди. Мисирде барып, Мисирде имам Шафии өлгөнгө чейин ошондон илим алган. Имам Шафии өлгөндөн кийин гана Маккага көчүп кеткен. Имам Шафии өлгөндөн кийин не Маккага көчүп кеткен, анан ошо өлгөнгө чейин Маккада жашаган. Бирок бир айтып кое турган аманат маселе бар. Имам Хумейди рахматуллахи алейхи ма жалалати илмихи ва кадрихи, улуулугу менен ушундай болгону менен Абу Ханифага болгон көз карашы начар болгон. Имам Шафидин шакирти болгондугуна байланыштуу болсо керек. Таассубул мазхаби, мазхабка болгон таассубтан улам имам Абу Ханифага болгон көз карашы бир аз жакшы болгон эмес. Эмне себептен муну сабакта айтышып кетишибиз керек? Адамдар акыйкатты билиши керек. Имам Бухари Абу Ханифаны алсыз деп айтуусунун себеби дагы ушул Хумейди устазынын негизинде. Ханафилерге болгон бир аз көз карашы жакшы эмес болгондугу имам Бухари ушул Хумейди устазынын негизинде, себеби таасирленген дейт. Казандын жанында жүрсөң, көөсү жугат дейт го. Меккеге окууга барып же болбосо Саудияга окууга барып, ханафи болуп келиш кыйын го. Ошондой эле кээ бир адамдардын жанында жүрсө, ошол таасир берет. Хумейди имам Бухариге өтө таасир берген адам. Ошон үчүн ханафилерге болгон имам Бухаридин көз карашынын бир аз жакшы эместиги да Хумейди тарабынан болгон. Хумейди, Алла ягфируху ярхамуху, Маккада Кабанын жанындагы мечитте сабак берип атып, эгер Абу Ханифаны атоону кааласа, Абу Ханифа дебестен Абу Жифа деген. Абу Жифа деген, жифа деген өлүмтүк. Аллах Таала баарыбызды кечирген болсун. Имам Ибн Хажар ал-Аскалани рахматулла алейхи, бул Бухариге шарх берген, Фатхул Бари деген шарх берген, ошол жерде айтат: эмне себептен имам Бухари рахматуллахи алейхи биринчи хадисин Хумейди менен баштады дейт. Адамдар, аалымдар эч нерсени калтырган эмес да. Ибн Хажар ушуну эмне себептен Хумейди менен баштады? Башка устаздар деле бар. Эмне себептен Хумейди менен баштады десе, имтиталан ли наби саллаллаху алейхи вассалам. Пайгамбарыбыздын сөзүнө таянып ошону ээрчиген абалда дейт. Эмне себеп? Каддиму Курайшан деген пайгамбарыбыздын хадиси бар. Имамчылыкка чыгып атканда Курайшти, курайшилерди алдын койгула деген пайгамбарыбыздын хадиси бар. Хумейди курайши. Имам Бухаридин устаздарынан болгон, эң көп илим алган маккалык курайши бул Хумейди. Ошон үчүн башкалардан биринчи курайшиди алдын коеюн деп Хумейди менен баштаган болуусу мүмкүн деп Ибн Хажар ал Аскалани айтат. Афкаху Курейшин, курейшилердин эң факихтеринен болгон. Ибн Хажар рахматуллах алейхи айтат, дагы бир мисал, дагы бир мунасаба бар дейт. Эмне себептен имам Бухари биринчи хадисин Хумейди менен баштаган десе, لأنه مكي كشيخه فناسب أن يذكر في أول ترجمة بدء الوحي. بدء الوحي деп атпайбы? Кантип вахий келип баштаган дегендигин дагы ушу Хумейди менен баштады дейт да. Себеби Хумейди маккалык. Маккада биринчи пайгамбарыбызга вахий келген дейт. Ошон үчүн Хумейди менен биринчи баштады дейт. Субханалла. 10-табакадан. Ар бир аалымдын өзүнүн табакасы, өзүнүн даражалары бар. 12 табака бар, 12 маратип бар. Маратип аалымдардын, хадис риваят кылгандардын даражаларын айтып берет. Сикабы, даифи, каззабы, биринчи сахаба, анан сика. Ал эми табакалар кайсы мезгилде өлгөн сахаба, табиин, таби, табиин кылып ошентип бөлүнөт. Бул Хумейди 10-табакадан болот. 10-табака деген эмне? 10-табака деген мин атбаа табиин, атбаа табиин. Таби, таби, таби. Үч. Таби, табиин бар го? Таби, таби, табиин. Мимман лам ялқат табиин. Табииндерге жолуккан эмес, таби, табииндерге жолуккан. Ахмад ибн Хамбалга окшогон. Ахмад ибн Хамбал менен Хумейди экөө бир табакада. Ушу табакаларды үйрөнүшүбүз керек, жатташыбыз керек. Качанга чейин эле вааз менен, илим менен дагы алектенишибиз керек, жатташыбыз керек, үйрөнүшүбүз керек экен. Хадис илиминде ушундай табака деген нерсе бар экен, маратип деген нерсе бар экен деп. Хумейди 10-табакада 219-хижратта бул дүйнөдөн өткөн. 219-хижратта 3-кылымдын аалымы. Кээ бирки аалымдар жок, 219 эмес, андан кийинчерээк өлгөн деген кичине тартыш бар, бирок көпчүлүк аалымдар 219 жылы бул дүйнөдөн өткөн дейт. Имам Хаким, Мустадрак деген китеби бар, ушул Хаким айтат: имам Бухари рахматуллахи алейхи Хумейдиди ушунчалык жакшы көрчү экен, эгер бир хадисти Хумейдиден көрүп, ушу Хумейдиде Абдуллах ибн Зубейр Хумейдиден бир хадисти көрсө, башкасына барчу эмес экен, болду, Хумейдиден алат, башкага башын оорутчу эмес экен. Ушунчалык Хумейдиди эмне кылчу экен? Жакшы көрчү экен. Имам Бухари рахматуллахи алейхи бул Сахих китебинде Хумейдиден 75 хадис риваят кылган. Андан кийин حدثنا الحميدي Абдуллах ибн Зубейр, тааныдык, а, устаз экен имам Бухаридин. قال حدثنا سفيان. Хумейди эмне дейт? Мага бул хадисти Суфиян айтты дейт. Бизде эки Суфиян бар: Суфиян ибн Уяйна, анан Суфиян Thawри. Аалымдар атайын эрежелерди койгон: эгерде Хумейди Суфияндан риваят кыла турган болсо, ал Суфиян ибн Уяйна, себеби Хумейди Суфиян ибн Thawридан, Суфиян Thawридан эмне кылган эмес? Хадис риваят кылган эмес. Суфияндын аты ким экен? Суфиян ибн Уяйна ибн Аби Имран Маймун Хилали, куньясы Абу Мухаммад Куфи, куфалык, Абу Ханифанын жердеши. Назилу Маккатул Мукаррама, Макка Мукаррама кийин барып жашап калган. Сиқатун хафизун фақихун имамун худжа. Канчанчы мартабада экен? Экинчи мартабада. Биринчиде сахаба. Кайсы бир аалымга сикадан кийин дагы бир нерсени кошуп айтылынса эле, экинчи маратипте болот. А сикатун хафизун фақихун имамун худжа экен. Хадисти көп жаттаган, фикти каяктан алган? Абу Ханифадан алган. Имамун, имам деген нерсе жөнөкөй адамдарга айтылмайт. Имам не себептен биз намазда бир адамды имамга чыгарабыз, аркасынан уюп окуйбуз? Ошол имам кандай амал кылса, ошону кылабыз. Имам адашып кетсе, ошо менен кошо сажда саф кылабыз. Себеби имам биздин намазыбызга жоопкерчиликтүү адам. Эми илимдеги имам дагы ошондой, анын аркасынан ээрчий турган, анын сөзүн ала турган, андан фатва ала турган ушундай адамды имам дейт. Кээ бир бидаатчыларды адамдар эмне, имам паланча дейт. Жок, ал имамдыкка жарабайт, ал анын аркасынан адамдар ээрчибейт, ал бидаатчы, ал шейхил ислам дейт. Астагфирулла. Шейхил ислам болуш үчүн ал биринчи имам болуш керек. Имам болгондон кийин, адамдар аркасынан ээрчигенге татыктуу болгондон кийин, анан акырында ал шейхил ислам. Эгерде хадис илиминде кала шейхил ислам десе, бул Ибн Хажар Аскалани болот. Хадис илиминде, мусталах илиминде. Фиқ илиминде ар бир мазхабтын өзүнө, бизде Хуахарзада шейхил ислам, башка шейх исламдар дагы бар. Аты ким экен? Суфиян ибн Уяйн ибн Аби Имран Маймун Хилали Абу Мухаммад Куфи, Маккага келген, хафиз. Илла өмүрүнүн акырында бир аз адашып баштаган дейт хадистерде. Эми карыганда адамдар эмне кылат? Бир аз адашып баштайт. Ошон үчүн аалымдар ошончолук пайгамбарыбыздын хадисин накыл кылууда, пайгамбарыбыздын хадисин бизге жеткизүүдө ушунчалык аманат деп бекем кармашкан. Бир аз адашып, акылы карып болуп болду, хадисин албайт, токтотушат. Болду, ушул жерге чейин сизден Аллах ыраазы болсун. Андан кийинки алынган хадис эмне болот? Жарабай калат. Себеби адашып калышы мүмкүн. Силерге бир кысса айтып берейин. Уйкуңар келип кетпеди? Меккеде окуп жүргөнүбүздө устазыбыз Мухаммад Саид Бухарийден дайыма илим алчык. Хадис илимин, мен эң көп хадис илимин окуган адам ошол Мухаммад Саид Бухари. Азыр төшөктө ушундай ооруп жатат. Аллах Таала өмүрүн узун кылып, ден соолугун чың кылсын. Биздин ушул алып аткан, окуп аткан илимдерибиздин сообун ошол кишиге жеткизсин. Ошонун себеби менен биз ушул хадисти түшүнүп калдык. Дайым хадис сабактарын уюштурчумун. Эки жолу инсульт алды. Өзү биринчи жолу инсульт алганда бир жагы иштебей калды. Бирок ошол бир жагын сүдүрөп жүрүп, кеминде 15 жыл хадистен илим берди. Мен качан устаз Мухаммад Саид Бухариге барып, мага сабак коюп бериң дегенде, кайтарган жок. Алла өзүнүн өмүрүн узун кылып, сообун берген болсун. Бир да жолу менин сөзүмдү кайтарган жок. Мындан сабак кыл десем, сабак кылып берди. Сабак алып жүрөт, сабак. Экинчи жолу инсульт алды. Экинчи жолу инсульт алганда ооруп жатып калды, сабактарыбыз токтоп калды. Анан бир 2 ай, 3 ай, 4 ай өткөндөн кийин, анан зияратка барып, устазга: «Жакшы болуп калдыңызбы?» — десем, «Жакшы болуп калдым», — деди. «Анда сабак баштайлык, балдар күтүп атат». Өзбекстандык, тажикстандык балдарды чогултуп, кыргыздарга кошуп алып, сабакка алып барабыз. «Жүргүлө, эртең Кыргызстанга барганда, Тажикстанга барганда элге хадис айта турган болгула, жүргүлө», — деп ээрчитип барчык эле. Анан бир китептен, ушул китептен кылайлык, устаз, десем, «Макул», — деди. Себеби ал китептен окуп, анан ижаза алабыз. Ошон үчүн айтып атабыз, ар бир илимден ижаза алыш керек деп. Ошол устаздын астында отуруп, анан ижаза алынып, анан кийин илим алынат да. Ошо кайсы китепти окусаң, ол устаз ошол китептен, ижазасы бар китептен сабак берет, анан бизге ижаза берет. Себеби ижазасы жок китептен сабак бербеш керек. Ижазаң жокпу, анан мен арабчаны билем деп эле сабак бериле бербейт. Кайсы китептен ижазаң болсо, анан ошол китептен сабак бер. Анан ошол бир ижазасы бар китептен сабак баштадык. Анан бисмилля деп отурдук, баштадык. Балдарыбыз бар. Бисмилля деп эле ибараны мен окуп баштадым, окуп баштадым, окуп, окуп, токтодум. Шейх шартташ керек да. Күтүп турабыз, шейх шарттабайт. Кыскараак окуп, кайра токтодум. Узунураак окуп койдум окшойт деп, кыскараак окуп, кайра токтодум. Дагы деле шарттабайт. Субханалла. Устазды карасам, устаз мени карап күлдү. Жанагы бир кыссаны айтып бердим эле го мен, сен шейх деймин деген, ошо устазым. Ошо шейх деген эмес дедим. Өткөндө кээ биркилер айтып, сиз шейх деген экен го деп. Жок, шейх деген эмес, шейх деген эмес, бирок китеп подарка кылган. Устазыма карасам, күлүп неме болду. «Эмне болду?» — дедим десем, «Эч нерсе жок», — дейт. Инсульттан кийин эч нерсе жок дейт. Шарттап берейин десе, жок, маалыматтар жок. Ошо өмүрдүн акырында жана айтып атпайбызбы, би ахарати тагайяра би ахарати деп атпайбызбы. Ошол акырында, өмүрүнүн акырында адашып баштап, уже сөздөрдү, немелер эстен чыгып баштайт да. Көрсө, устазы ушул даражага жеткен экен. Анан ошол жерден эмне деди? «Сабак токтоду», — деди. «Мындан кийин, — деди, — менден сабак албайсыңар», — деди. «Эмне кыласыңар?» — деди. Ошол 14 жыл, 13 жыл ошол кишинин мулазама кылып илим алган болсок, китептерди окуп, окуп кете берчик. Бир окуп, китеп бүтөбүз, устаз ижаза берет, болду, ижаза алдык, бирок кагазын алчык эмес. Бул өтө коркунучтуу нерсе негизичи. Китепти бүткөндөн кийин дароо кагазын алып алыш керек. Шейх дүйнөдөн өтүп кетсе, ижазаңы ала албай калып кетесиң. Эми өлүмүң качан келет, билбейсиң да. Бирок устазыбыз Мухаммад Саид Бухари менен дагы, шейх Тарых менен дагы устазыбыз. Ушу окуп кете бердик. Окуп, ижаза берди, экинчи китеп барып окуп кете бердик. Анан кетип атканда, анан кийин шейх Тарых устазыбыз селле кийгизип, дуасын берип, анан ижазаларды өткөрүп берди. Ошондой болуп, эмне деди? Доктор Мухаммад Саид устазыбыз: «Эми, — деди, — ижазаңарды жазгыла, — деди. Мен кол коюп берейин», — деди. «Канча китеп окуган болсоңор, ошол китептериңердин аты менен ижазаларды менин Сабат деген китебим бар, тактап алып келгиле, мен акылым жайында силерге печатымды басып, колум коюп берейин», — деди. Анан ошентип. Доктор Мухаммад Саидтен анан ижазаларыбызды алдык. Кеминде бир 30-дан көп китептен окуган экенбиз ижаза, 40ка жакын китептен ижазасын берди. Ошентип бул Суфиян Сауриге, Суфиян ибн Уяйнага байланыштуу устазыбыздын ошо акыркы неси тагайяра, өзгөрүп баштагандагысы. Силер уктап кетпесин деп кичине кысса айтып бердим да. وَكَانَ رُبَّمَا دَلَّسَ дейт. Кээде тадлис кылып да кое бере Суфиян ибн Уяйна. Тадлис деген нерсе жакшы нерсе эмес. Тадлиси шуюх, мусталах илиминде тадлистин түрлөрү бар. Тадлис качан кылат? Бир шейхи бар, ал андан жашы кичинекей же болбосо алсыз болсо, аны элдерден жашырынып, башка аттарды коюп, анан айтат, элдер билбей калыш үчүн. Мухаддисиндер ушундай бир кызык калк болот. Фукахалар болсо жок, аманат бар дейт да. Мухаддисиндер ушундай болот. Ошол эмне? Суфиян ибн Уяйнанын дейт, мүмкүн ушу тадлис дагы кылган болушу мүмкүн дейт. Бирок лакин ани сикат, жалаң сикалардан тадлис кылган дейт. Анда бизге зыяны жок экен да. Анда имам Суфиян тадлис кылган эмес экен. Болгону бир нерсени кыскарткан экен, аны адамдар тадлис кылды деп ойлоп калган экен. Кайсы бир немени жашырып, мындай атын өзгөртүп айткан болсо, бардыгы сика экен. Эч бир хадистеринде проблема жок. Асбатун наси фи Амр ибн Динар. Амр ибн Динар деген бир чоң аалым болгон, анда өтө көп хадис болгон. Амр ибн Динардын хадисин эң жакшы билген Суфиян ибн Уяйна болгон. Куфага барганда, бул Абу Ханифага байланыштуу бир кысса. Абу Ханифа рахматуллахи алейхи Суфиян ибн Уяйнанын колунан алып келип, мына жерге отургундагы хадис риваят кылгын деп, Суфиян ибн Уяйнаны хадис риваят кылганга отургузган. Суфиян ибн Уяйна айтат, мен ошол кезде 20 жашта болчумун дейт. Абу Ханифа элдерге кайрылып, кимде ким Амр ибн Динардын хадисин так билем десе, Суфиян ибн Уяйнадан алып алсын, мына тадриске отуруп атат дейт. Ошондон баштап анан Суфиян ибн Уяйна хадис риваят кылып, мындай жерге отуруп сабак берген. Ошол дайым айтчы Суфиян, мен эң биринчи хадис риваят кылганга отургузган Абу Ханифа деп. Мин руус табакат самания. 8-чи табаканын чоңдоруна. 8-чи табака кимдер десе, табакаты сугура менен табиин, кичинекей табииндерден болгон. Табииндерден бир же эки хадис эмне кылган? Сахабалардан бир же эки хадис риваят кылгандарды эмне 5-чи табакадагы аалымдар дейт. Кээ биркилери эмне сахабалардан 5-чи табака укпаганда, сахабаны көргөн табиин болгон, бирок хадис укпагандарды мына 5-чи табакадан болот. Хижраттын 143-жылы бул дүйнөдөн өткөн. Кээ биркилер андан кийин дейт. Валлаху а'лам биссаваб. وصلى الله تعالى خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.